Бул Асылбек Мадалиев. Асылбек — «Санарип мугалим» конкурсунун уюштуруучусу жана «Санарип» академиясынын негиздөөчүсү. Ал Кыргызстанды өнүктүрөм деп жана санарип, заманбап мугалимдерди даярдайм деп максат койгон адамдардын бири. Ошондой эле элим, жерим деп жүрөгү соккон кыргыздын жөп-жөнөкөй жигити. Биз, мугалимдер үчүн болсо, супермен деп да айтсак, жаңылышпайбыз. Асылбек санарип мугалим сынагын уюштуруп гана тим болбостон, сабактарыбызда жаңы технологияларды пайдаланууну, жаңы ыкмаларды пайдаланууну үйрөтүп, бизге онлайн курстарды уюштуруп берди. Биз азыр мындай санариптүү мугалим болуп чыга келдик. Ошондой эле сынактын негизинде сонун сонун китептерди окудук. Бул китептерден алган маалыматтарыбызды турмушта жана ишибизде пайдаланып, азыр сүйүнүп жаткан учурубуз. Сиз да биздин катарыбызга кошулгуңуз келеби? Анда чамдаңыздар.